Эми чогулайлы. Келиңиз, аксакал, келе бериңиз. Жакшы эле. Мен сени че-то тааныбайт экенмин. Мен, аксакал, могу жогору жактан келдим. Жогу? Айттым, биздин айылда анча чоң ооз киши жок эле деп. Жок, эми кабар албайсыңар, кабар албайсыңар, ой, келбейсиңер дегениңерден, анан мына жаңы жылды өткөзүп, жыл башында учурайлычы деп атайын алдыңарга келип отурам. Туура, айланайын, туура аласыңар. Жаңы жылга чейин деле келсеңер болмок. Эми ага чейин иш көп, өзүңүз билесиз, аягың бүтпөй, биягың бүтпөй, реформалар башталып атат, бүт баарын эми жасап атабыз да. Анан эмне проблемаңар болсо, ушул айылда эмне проблема бар, ошолордун бүт баарын айта берсеңер болот, аксакал. Тартынбай эле айта берсең. Тартынбай эле, эмне кемчилик болот? Уялбай эле айта. Уялбай баардыгын айтыш керек. Мен бүт ошо мен жөнөт. Любой вопрос. Любой вопросту айтсаңар, мен барып ошол жака жеткизем. Любойун сен чече. Любойун мен чече турган кишиге айтам да. Жакшы, кел. Келиңиздер. Жакшы. Жакшыбы? Кандайсыз? Эмне? Жакшы эле. Эмне? Чакырышкан экен, жогору жактан келдик дейт. Жогору жактан. Өйдөтөн келиптир да. Бул баягы жигит, сиз айткан балык ооз деп ат коюп койгон жигит ушу да. Билбейм, мен муну тааныбайм, анан окшош экен да бирок ошого. Ой, бул Абдырайым аксакал ким болсо ат кое берет. Э? Өзү жөн отурбай сразу ат коет. Сени бир жолу телевизордон сүйлөп атканыңдан көрүп калып, сага балык ооз деп ат коюп койгон. Капа болбой эле, мен муну читок деп коем. Жакшы. Баягы күнү биздин айылда бирөөнө антифриз деп ат коюп коюптур. Эмнеге антифриз деп коюптур? Ал жайы киши башына эчтеке кийбейт да. Ошого антифриз деп ат коюп атпайбы. Бул аксакал жөн отурбай чынында бирдеке сүйлөй. Эмне проблема боюнча эмне дейт бул? Любой проблема дейт. Любой проблема? Любойун дейт. Не, свет текшерип келиптирби? Жок, башка любой свет, пүвет. Айтыш керек да. Эки аял алса, аны да чечесиң. Аны да чечебиз. Любой проблема болсо апарып беребиз. Ошону айткын сен. Айткын. Даярданып жүрөсүң го. Салам алейкум, аксакал. Бул аксакалдар кийинки күндөрү учурашпай эле. Эмне, аксакал, проблемаңыз болсо айта бериңиз. Кандай проблема? Мына Любой. Любойун айта бересиз, биз сразу чече беребиз, аксакал. Хорошо? Ошо проблеманы чечкени келдиңерби? Любой проблеманы айтсаңар, мен Эми проблема мына азыр эле айтпадымбы? Свет маселеси кыйын болуп атат, туурабы, Абдырайым? Туура. Абдырайым байке өзү жакшы билет. Свет ачекей чумекей эле кылып атасыңар, өчүрүп атасыңар. Эмне максат менен антип атасыңар? Же кыргыздын санын көбөйтөлү деп ошондой ойлоп таптыңарбы? Билбейм өзү. Свет өчүп атат. Ушу свет өчкөн конок. Менде бир неме да. Азыр мен айтып бүтөйүн. Абдырайым, азыр. Ушу светтин айынан неудобно экен. Баягы үйгө коноктор келип калгандан 12де свет өчөт деп шаштырып, аларга 12де беш бармакты тартып, узатып эшикке чыксак, көпкө чейин өчпөй коюп, бир неудобно болду. Эми өчпөй койгону дагы бир неудобно экен. Анан 12ге жетпей өчүп калганы андан беш бетер неудобно экен да. 12ге жетпей тамакты алып келип алдыга койдум. Мына Жамбыл, Рахман аксакалдарды чакырып алып, конокко этти алдыга коюп, чучукту коюп, эми алгыла деп атканда свет өчүп калып атпайбы. Анан мен айттым, эми свет өчкөндөн бирөө бир нерсе чогуу жейли деп, эми аксакалдар кичине кол чаап туруп турайлы. Азыр свет күйөт бир аздан кийин. Чогуу жейли, бирөөбүз жеп койбос үчүн чогуу кол чаап туралы деп чогуу эле кол чаап турганбыз. Анан свет күйгөндөн кийин карасам эле чучук жок. Эмнеге жок? Ой, көрсө Жамбыл. Биз кол чаап атканда ал бир колу менен башын чаап коюп, биягынан чучукту жеп коюптур. Биздин кол чабуулардын коштоосунда. Туура. Анда неудобно болдукпу? Көп киши неудобно болот экен. Наркы кошуна көптөн бери балалы болбой жүрүп, баласынын атын эми көптөн бери бала көрбөй жүрдүм деп, баласынын атын көрдүм деп коюп коюптур да эми. Көрдүм деп. Көрдүм деп коюп коюптур. Бала көрбөй жүргөндөн кийин көрүп калып, о, көрдүм эми, Кудайыма шүгүр деп көрдүм деп коюп койгон экен. Үйүнө конок келип, жаңы отуруп, эми алдына тамак келгенде мантыны алып келиптир да. Мантыны ушундай коюптур, эми алгыла деп атканда свет өчүп калыптыр. Ана свет өчүп калган сыйлуу конок кудасы экен, курсак ачыптыр. Эми караңгыда ким көрмөгүлө деп, анан бирди жеп коеюнчу деп мантыдан алып акырын бирди жесе, баягы отурган кошунам баласын чырак алып кел деп чакырайын деп, жалгыз баласы болсо эшикти карап, О, көрдүм дептир да. Эми баласын чакырып атат да десе, кудасы неудобно болуп, эки жакты караса, вроде караңгы эле, бу кандайча көрүп коюп атат деп, анан унчукпай отуруп, бир аздан кийин эми бирди алып коеюнчу деп, дагы бирди алып жегенче, дагы: «Көрдүм деп атам, көрдүм», — десе, кудасы нааразы болуп: «Эми көрсөң көрүпсүң да, эми бир манты жеп эмне болуптур эми ага анчалык элем?» — деп, кудасына уят болуптур да. Свет ушундай постоянно бир нерсе болуп атат, эй. Туура айтат, туура айтат. Ушу светтин эмесин, проблемасы чечилиш керек да качанда болсо, туурабы? Мына ушул проблеманы, туурабы, Абдырайым? Туп туура. Мына туп. Чечиш керек, светтин проблемасын чечип, ушуну эме кылып коелу. Айыл өкмөттүн үйүндө свет эмне үчүн өчпөйт дагы, биздикинде өчөт? Мына ушуну дагы жаз, алдыгы жериңе жазып койгун дагы, чеч ошол проблема. Туура айтасыз, аксакал. Бул свет проблемасы бүт эле бизде эмес, баардык мамлекет боюнча ошондой болуп атабыз да. Азыр мына бүт баарын чечилип атат. Ошон үчүн бери келсеңиз, аксакал, мындай кылалы: ушу свет проблемасын сиз бул жерде жүрүп айтсаңыз, эч ким түшүнбөйт, уккусу да келбейт. Ошон үчүн сиз жогору жака барып айтышыңыз керек. Мен сизге мындай жолдомо берем, ошону айта Мен турган. барайын. Сиз өзүңүз барып, өзүңүз айтып, өзүңүз түшүндүрбөсөңүз, биз барсак, ишенет, ишенбейт, болду, болбой калды болуп калып атат. Туура айтат, туура. Туурабы? Туура, туура, туура. Ошон үчүн муну кармаңыз дагы, муну чечиңиз. Эй, балдар, алып келиңиз муну. Чечип, сиз уже свет проблемасы боюнча сиз иштейсиз. Мен иштейинби? Сиз иштейсиз. Уже бүгүндөн баштап светтин үстүнөн министрсиз, хорошо? А светке мен тияка барып, мен айтып, мен чечем? Сиз Да. чечесиз. Сиз ушу ГЭСтердин баарын сиз бүтүрөсүз, кудай кааласа. Бүгүндөн баштап мен, э? Туура айтат. Уже Туура. сиз чоң Туура. болосуз. Туура. Бир куттуктап, кол чаап койгула мынакей Абдырайым аке. Ооба, мына. Туура айтат. Мен эми кете берейинби? Жок. Э? Сиз уже министрсиз, уже иштең. Свет боюнча айтыңыз, мына элдерге түшүндүрүп айтың свет. А, элдерге айтайынбы, э? Түшүндүрүп. Так, я Абдырайым, вообще мындай бетиңиз жок адам экенсиз да. Туура. Я качан эле свет менен жашап жүрдүңүз эле? Кыргыз качан өзү свет менен жашачу эле? Чырак менен эле жашап келбедик беле? Туура. Вот интересно, свет, свет. Каяктагы бир проблеманы айтып, свет. Ой, эгерде кечинде тамак ичип атканда свет өчүп кала турган болсо, күндүз ичип алгын дагы жаткын, Абдырайым. Туура, туура, туура. Түн бирөөсүнө чейин күтүп отура бербестен. Ой, кечинде Калчу өчүп эле калса, светке шылтоолоп эле. кечинде өчүп калса, эртең менен күйгөндө деле жылытса болот да, туура. Э, ойлон да, ойлон да. Туура. Ал свет өчө турганын, өкмөт эконом кылып атканын, жалпыга жетсин деп аракет кылып атканын. Мен де бир неме. Кое тур, кое тур, мен айтып атам, кое тур. Азыр дагы свет жөнүндө дагы. Кой деп койгула муну. Ким бу? Билбейм. О, мен алыстан ким эле экен деп атсам, снайпер келаткан турбайбы. Бияка кел, бияка. Чогулуш, а. Үйүлүп калгандан бирдемеге узундашып келип калган немелерде бир канчыгын атайын ортосунан мээлеп атпаймынбы? Кел бияка, кел, сүйлөшөбүз. Ой, свет проблемасы чечилди. Кеп ошондо болуп атат. А сага светтин кереги эмне? Көптөн бери көрүлө элек немелер го. Светти көрөсүңбү, көрбөйсүңбү? Жакшы. Бала чакаң тынчпы? Жакшы, тизик, жакшы. Көрүнбөйсүңбү? Той топур, өлүм өтүрүккө тез тез барып туруп элең. Жүрүп атабыз, жакшы. Жакшы эле отурасыңбы? Жогору жактан келишиптир. Мыналарбы? А. Шулар жогору жактан, о жактанбы? Аме, тарсылдап жогору жактагылардын чекеден атышып атат го, тарсылдап атат. Чата, эй, эмнени чечет экен булар? Любой маселе. Ой, любой, айта бер, любой проблеманы чечип кое Эй, беребиз. мындай, мен ушул Абдырайым экөөбүз бир айылда 25 жылдан бери жашайбыз. Мен ушу 22 жылдан бери ит атар болуп иштейм, ит атам, мергенчимин. Туура. Мына ушундай мээлеп туруп, 15-катардагыларды тарс. Тарс тарс терсең атаң көрү. А эмнеге 15-катардагылар? Бул дайым чакыруу билет менен келет да булар. Анда териш керек экен. Жок, эй, бул любой проблеманы чечсеңер, менде да проблема бар, эй. Проблема барбы, аксакал? Мына биз Абдырайым экөөбүз Өзбекстан менен чек аралаш айылда Во, эң оор Ошону проблема айтышыңыз чек ара проблемасы. Чек арада жашайбыз. Өзбекстан менен как раз Эй, Өзбекстан менен чечилди. Ой, менде бир неме. Эй, жөн тур, мен айтып алайын, Абдырайым, кое тур. Мейли. Сеникине караганда меники оорураак проблемам. Эй, өткөндө өзбек туугандар менен жер бөлдүңөр баягы жылы, туурабы? Алар, өзбек туугандар, чек араны бөлөр менен алар сразу коргондоп зым тартат экен. Силер чек араны бөлүп коюп кеттиңер, алар келип сразу зым тартты. Зым келди дагы, мен огородумун ортосунан өттү. А эмне болуптур ортосунан өтсө? Эми чек ара ошондой бөлүнүп тур да. Эмне болуптур да, мурдуңа балта кеспейт, эй бала, эй. Эмне болмок эле? Үй Кыргызстанда, туалет Өзбекстанда калып кетти. Туура, ошондой болду. Эй, мен мындай болгонум менен наркы мамлекетке күнүгө 4-5 жолу өтүп турам. Коондарыбыз бышкан убакта 7-8 жолу өтүшкө туура келет. Алар сразу алып келет экен, солдаттарын коюп коет экен, мындай кылып автоматтарды карматып коюп. Кетип атсаң, тосуп алып сурайт экен: «А, каяка кетияпсыз?» — деп. А аксакал адам туалетке дегенден уялат экенсиң. «Наркы мамлекетке», — деп коем. «Эмнеге?» — дейт. «А, жер семирткич алып кеттим», — деп коем. Алып барып төгөм. Алардын пахтасы өсөт, биздики өспөйт. Эй, өткөн сайын паспортуңа печать баса берет экен, баса берет экен, паспорт толуп калып атат, эй. Паспортуң жок болсо, өткөрбөйт экен. Үйгө конок келет. Анын паспорту бары болот, жогу болот экен. Мен эми үйгө 10 адам чакырсам, 10уна 10 памперс алып чакырайынбы эми? Ошондой. Давай чечип койгула мына маселени. Ошондойбу? Ошондой. Абдырайым, эй. Туура. Туурабы? Туура. Эмне кылабыз? Чечип койгула мына маселени. Анда мындай кылабыз, аксакал. Сиз эң оор маселени, эң оор проблеманы чече албай аткан чечиле элек дагы элечи. Ошол проблеманы чечиш керек, аксакал. Чечиле Аны да. биз чечпейбиз, биз чечпей, буну сиз гана чечесиз, аксакал. Туурабы? Эй. Сиз Өзбекстан менен кошуна жашап атасыз, сиз гана чечесиз. Ошон үчүн буларды неме алып келгиле азыр. Сиз мына мылтыкты атылып кетип. Эмне кылам мен? Сиз ошол жака барып чечесиз. Жогору жака. Жогору жака барасыз. Мен сизге азыр жолдомо берем. Итти ким атат, итти? Иттин кереги жок. Итти чек арадан чечип алып, анан кайра ата бересиз. Кое балам, эй. Мынау, аксакал, чеч, мына кир. Чече бериң, чече. Аксакал, мынабу жолдомо ошол жогору жактагы немени чече турган. Муну да чечейинби? Анда Чече бер, э. Шымды пока кое тура Эй. бер. Мына чечесиз. А, көз көрөт экен го. Апей, Көз көрөт, ким айтты көрбөйт деп? Иштегенде көздү эмне таңып алдың? Жок, анан эмне тагып алдың аны? Жок, бул жанагындай ит атканга удобный да. Таңып алсаңчы. Аны итти кууп барып, анан токтогон жерде сен көзүңдү жумгуча жылы берет да. Таңып койсоң, вечный жумулуу болот. Вечный мээлеп жүрөшү. Маңдайына келип басасың, қаңқ деген боюнча. Менде бир жеме, балдар. Жок, кой. Служебный экен да. Эми мындай кылабыз. Аксакал, мындай кылайлы. Могул ошо сизге жолдомо, сиз бүгүндөн баштап чек ара маселесин сиз чечесиз. Бир шаңдыра кол чаап коелу, уже бүгүндөн баштап министр Тынар Курбаналиев. Менби? Сиз уже бүгүндөн баштап чын мына элди өзү чечиш керек. Конечно, түшүндүрүп айт, проблема канча айтабыз, түшүнбөй атат, өзүңүз түшүндүрүңүз, таксыр. Акырыныраак сөйлөгүлөчү. Менде бир суроо бар да. Жөнөт, эй. Жанагы чек ара боюнчабы? Ооба, чек ара маселеси. В общем, мындай. Тура, Абдырайым, ордуңан, эй. Ушунун баарын сен баштап атасың, мени келип алып, эй. Туура. Отур. Э, уялбайсыңбы, ата сакал оозуңа кеткен бүткөндө келип алып жерге туалетти айткандан, эй. Туура. Жайнан, эй, кыргыз качан туалет менен жашады эле, эй? Кыргыз те илгертеден эле туалет жок жашап келген. Өлүп баратасың туалет жок болсо. Жок, менде бир Эй, оозуңду жаап отур, эй, оозуңду жаап отур. А туалет жок болсо, кир сай жака түшө кол. Сарайдын аркасына өт. Тыт катарга кирип кет. Бери келип туалетти проблема кылып. В общем, уят болот, эй, мына туалет тууралуу айтпагыла бул жерде. Менде бир суроо. Эй, оозуңду жаап отур, эй. Үзе тээп коймады бир жериңе. Так, эмне, дагы эмне маселе бар? Менде бир суроо бар да. Айтса, айтыңыз. Айтчы, айтчы. Мен кет Туалетти айтсаң, өлтүрөм, айтып коеюн. Оозуңан туалет деген сөз чыкпасын. Мен кете берейинчи. Жок, мунун кет. Мен айткан. Жаңы жылыңыздар менен! Жаңы жыл ар бир үй бүлөгө бакыт, даалай ырыскы алып келсин. Азыр эми сиздердин алдыңыздарга дагы бир жакшынакай, таланттуу ырчы кыздарыбыздын бири Назира Жээнбекованы чакырабыз, тосуп алыңыздар. Чоң рахмат, жаңы жылыңыздар менен! Чоң рахмат.